украинада аба байланыш боюнча чек араларынын жабылышына байланыштуу кыргыз республикасынын тышкы иштер министрлиги жана кыргыз республикасынын чет өлкөлөрдөгү мекемелери тарабынан украинанын аймагында өзгөчө кырдаал киргизилгендигинен улам украинанын аймагынан чыгууну каалаган кыргыз республикасынын жарандарын эвакуациялоо маселеси иштелип чыгууда кыргыз республикасынын жарандарын украинадан венгрия аркылуу транзиттик эвакуациялоо маселеси иштелип чыкты ал үчүн төмөндөгү шарттар аткарылышы зарыл кыргызстандын жарандары украинада мыйзамдуу түрдө жайгашуусу керек жана өлкөдө туруусу боюнча тийиштүү документтери болуусу керек кыргызстандын жарандарына венгрия аркылуу кыргыз республикасына транзит аркылуу кетүүсүн тастыктаган жолго чыгуусун шарттаган авиабилеттер болушу керек кыргызстандын жарандары уюшулган түрдө чоп өткөрүү пунктуна жеткирилип андан соң венгриянын аймагынан аэропортко чейин кыргызстандын венгриядагы элчилигинин коштоосунда өткөрүлөт кыргызстандын жарандарын украинадан эвакуациялоонун кошумча маршруту румыния аркылуу транзиттик алып өт иштелип чыкты бухаресттен учуп чыгуу үчүн румын тарабы төмөндөгүлөрдү билдирди кыргызстандын жарандары черновцы шаарындагы башкы консулдукта транзиттик виза алуусу керек колдорунда ПЧР тестин жыйынтыгы же вакцинация алгандыгы тууралуу сертификаты болуусу зарыл кыргызстандын жарандарын польша аркылуу транзиттик жолу менен эвакуациялоо маселеси иштелип чыкты польшага кирүүнү каалаган кыргызстандын жарандары иштеп жаткан 8 өткөрмө көзөмөлдө пункттарына паспорт сүрөт жана расмий документтери менен барууга болот ошону менен бирге кыргызстандын жарандары ишенген визасыз польшанын аймагында он беш күн жүрө алат адамдардын көбүнөн польша аймагы аркылуу жашыл коридор уюштурулган жок чек арадан адамдар өздөрү кезекке туруп өтүшөт эвакуация үчүн тизмеге кирүү маселеси боюнча элчиликтин консулуна кайрылуу сунушталат жарандардын коопсуздугун камсыз кылуу зарылчылыгына байланыштуу элчилик кыргызстандын украинадагы ардактуу консулдарынын жана украинанын аймагында жашаган кыргыздардын активисттеринин жардамы менен коопсуз турак жайы жок кыргызстандын жарандар үчүн атайын жайлар ырасталууда ошол эле учурда украинанын бүткүл аймагында карама каршы тараптардын ортосунда согуштук аракеттер уланып жатканына көңүлүңүздөрдү бурабыз бул жолго чыгууда жеке коопсуздукка коркунуч келтириши мүмкүн министрлик украинанын аймагындагы кырдаал жөнгө салынганга чейин жашаган жерлерде болууну сунуштайт ошондой эле кыргызстандын тышкы иштер министрлигинде консулдук кызмат департаментинде жана украинадагы элчилигинде консулдук укуктук жана башка консультацияларды берүү үчүн ыкчам байланыш телефондору иштеп жатканын эскертет